2024 жыл 23 июл Базаркогон районунун Арстан Баб Ата айыл өкмөтүнүн Арстан Баб айылында катталган жер кырсыгынын кесепеттерин жоюу иш чаралары жүрүүдө. Жерине жаран куруунун кызматтарынын техникалары өзгөчө катталган министрдин Жалал Абад облусу боюнча башкармалыгынын район шаардык түзүмдүк бөлүктөрүнөн 71 куткаруучу тартылган. Учурда ички чарбалык жолдорду калыбына келтирүү жумуштары жүрүүдө. Жылдын 23 июль күнү болжолдуу саат 18:30 чамасында Базаркогон районунун Арстан Баб айыл өкмөтүнүн Арстан Баб айылында катуу жаандын кесепетине сел жүрүп Арстан Баб айылынын ички чарбалык жолдорун, ошондой социалдык объектилерди, мындан сырткары эки турак үйдүн короо жайын басып өткөн. Азыркы мезгилде жаран коргоонун кызматтарынан 10 инженерлик техника тартылып, жаран коргоонун кызматтары толугу менен Арстан Баб айыл өкмөтүнө иштеп жатат. Мындан сырткары өзгөчө катталган министрлиги тарабынан 70 куткаруучу ордуна тартылды. Азыркы мезгилде тазалоо иштерин жүргүзүү иш чарасы жүрүп жатат. Арстан Баб ата айылындагы жер кырсыгынын кесепеттерин жоюу иш чаралары улануда. Жеринде жаран коргоонун кызматтары, куткаруучулар жана жергиликтүү тургундар өз жардамдарын көрсөтүүдө. Сел сууга автотехникалар толушундай жол менен тазаланып чыгарылууда.